Ассалому алейкум, казак туугандар, кандайсыңар? Кыргызстандан салам силерге, салам айтам. Бүгүнкү футболдук майрамыңар менен куттуктайм. Азыр саат 5тен өтүп калды. Кыргызстанда дагы футбол башталаарына 5-6 саат калыптыр. Тарыхта мындай биринчи жолу болуп атса керек, силерде Лига чемпионго түшүп атасыңар. Биринчи жолу болгондо дагы дүйнөнү дүңгүрөткөн команда Реал Мадрид менен жолугуп атасыңар, буюрса. Албетте, силер менен чогуу биз дагы күйөрмандык кылып турабыз, иншалла, буюрса. Футболду күтүп атам азыр. Бүгүн анча мынча майда чүйдө жумуштардын баарын жыйыштырып коюп, футбол көрөйүн деп атам. Албетте, Казакстанга, силерге, кошунабызга, бир туугандарга болеть этебиз, конечно. Ошо айтарым, кандай болсо дагы, буюрса, казакча эмне деп коет, тек гана алга дейт го, алга, только вперед кеткиле, иншалла. Жакшы немелерди каалайм, счетторду каалайм. Балким, жакшы эле счет менен жеңип кетесиңер деп ойлойм. Эми баардыгы Алладан болот, буюрса. Баарыңарга ийгилик каалайм, футболисттерге. Лига чемпиондон финалга чыгышыңарды каалайм, казак туугандар. Өтө болеть этем, буюрса. Кыргызстан мен эле эмес, Кыргызстан, целый Кыргызстан болеть этсе керек силерге. Аябай ушул өзү эле жетишкендик негизи. Лига чемпионго оңой менен футбольный клубтар оңой менен кире албайт да. Аяка мен мен деген кыйын, жакшы ойногон кыйын клубтар кирет. Ошондуктан ийгилик каалайм, буюрса. Ошо Реалды жеңип кетесиңер деп деле ойлойм. Аракет кылып, аракет кылсаңар, баардыгы Алладан болот да. Эми бул жагычы, футбол — это же ар кандай непредсказуемый игра дегендей да. Эми бул жагы ошо, туугандар, баарыңарга ассалам алейкум, ийгилик каалайм баарыңыздарга, буюрса. Футбол көрөлү, ийгилик.